Assalamu alaikum жалпы мекендештер. Сиздер менен кайрадан эле Москва бар. Аккеме студиясында окуялар, жаңылыктар жана кабарлар менен саламатсыздарбы. Москвадагы маанилүү жаңылыктар менен тааныштырабыз. Бирден лайк басып, колдоп кетиңиздер. Уважаемые дамы и господа, начинается торжественная церемония гашения памятных почтовых марок, выпущенных государствами членами Евразийского экономического союза в честь десятилетия Евразийской экономической комиссии. Эң жакшы куш кабар менен тааныштыралы. Кыргызстан өнүккөн чоң өлкөлөрдүн катарында тең баратат. Өнүккөн өлкө катары Кыргызстандагы Евразиялык жыйынга катышууда. Акылбек Жапаров иш сапары менен Ереванга барды. Ал Евразиялык өкмөттөр аралык кеңештин жыйынына катышат. Өкмөт башчы ошондой эле Евразия экономикалык форумунун пленардык жыйынында сүйлөп, бир катар жолугушууларды өткөрөт. Председатель Кабинета министров Кыргызской республики Акылбек Усенбекович Жапаров. Председатель правительства Российской Федерации Мишустин Михаил Владимирович. Акылбек Жапаров россиялык кесиптеши Михаил Мишустин менен жолукту. Анда Россия Кыргызстан менен достук мамилесин жогору баалай тургандыгы, кызматташтыкты мындан ары да бекемдөөгө кызыктар экени айтылды. 2024 жылы Кыргызстан менен Россиянын ортосунда товар айлануу 13%га өскөн. Россия транспорт, логистика, өнөр жай жана айыл чарба кооперацияларынын санариптик экономикадагы биргелешкен долбоорлордун башталышын эртелетүүнү сунуштады. Приветствую вас, уважаемый Акылбек Усенбекович и всех членов киргизской делегации. Пользуясь случаем, просил бы вас передать наилучшие пожелания от президента России Владимира Путина, президенту Кыргызстана Садыру Нуркулжоевичу Жапарову и, конечно, от меня лично. Мы высоко ценим дружественные и братские отношения с Киргизией, заинтересованы в расширении нашего торгово-экономического сотрудничества. У нас в январе-июле взаимный товарооборот увеличился на 13%. Правительства России и Киргизии работают над выполнением всех решений. Это, в первую очередь, долгосрочные стратегические задачи в экономической сфере, которые перед нами поставили наши лидеры, президент Путин и Жапаров. И предлагаем ускорить запуск новых совместных проектов в области транспорта, логистики, промышленной и сельской кооперации, цифровой экономики. Важно здесь обеспечить баланс инвестиционный и деловой, чтобы в том числе больше российских компаний выходили на киргизский рынок и взаимно. Хотел бы отметить полезную деятельность Российско-Киргизского фонда развития. Профинансировано более чем 3,5 тысячи проектов, прорабатываются новые предложения. Ну и важно дать новый импульс работы этого фонда, который в первую очередь дал бы также хороший эффект на развитие экономики Киргизии. У нас большая повестка. Акылбек Усенбекович, вам слово. Уважаемый Михаил Владимирович, дорогие коллеги, друзья, рад снова с вами встретиться. Пользуясь случаем, хочу сердечно поблагодарить вас и лично президента России, уважаемого Владимира Владимировича Путина, за награждение меня высокой наградой Российской Федерации, орденом дружбы. Я рассматриваю это как проявление высокого уважения к многонациональному народу Кыргызстана, как признание сложившихся отношений стратегического партнерства и союзничества между нашими странами. Российская Федерация – наш ближайший союзник, надежный стратегический партнер. И награждение орденом дружбы России – это не просто награда, это символ глубоких и крепких связей, которые связывают наши страны. Совсем недавно, 12 сентября текущего года, на побережье Иссыкуля состоялся 6-й Кыргызско-российский экономический форум с участием уважаемого Алексея Логвиновича Верчука, который также имел плодотворные результаты для двух наших правительств. В октябре ожидается участие президента Кыргызстана, уважаемого Садыра Нуркулжоевича Жапарова, в очередном заседании Совета глав государств СНГ в городе Москве 7-8 октября и в саммите БРИКС в городе Казани 23-24 октября. Мы признательны вам за положительное решение по двум нашим обращениям о выделении грантовой помощи на поддержку бюджета и докапитализацию Кыргызско-российского фонда развития. В этом контексте также признательны российской стороне за оказание технической помощи. Так, 30 августа текущего года состоялась церемония передачи техники службе по борьбе с незаконным оборотом наркотиков МВД Кыргызской Республики, а 2 сентября от автономной некоммерческой организации «Евразия» поступило 100 школьных автобусов для отдаленных регионов.
Еще раз хочу отметить, что кыргызско-российские отношения находятся на самом высоком уровне, как это и подобает с нашим стратегическим партнерством. Спасибо. Клиника Асмет жана үй бүлөлүк клиника. Клиникада терапевт, гинеколог, уролог, кардиолог, хирург, гастроэнтеролог, лор, дерматовенеролог, невропатолог, стоматолог жана педиатр кабыл алат. Ошондой эле лаборатордук анализдердин бардык түрүн тапшыра аласыз. Дарыгерлер бейтаптарды текшерүүдө, жаңы акыркы үлгүдөгү эксперттик УЗИ колдонушат. Бардык адистер жогорку билимге ээ жана өз кызматтарында 10 жылдан ашуун эмгектенип келишет. Ошого карабай, баалары сиздин капчыгыңызга төп келет. Толук дарегибиз Москва шаары, метродон 1 мүнөттүк жол, метро Фанвизинская, улица Милошенкова 3К1. Байланыш номеру +7 915 227 0005. Метро Тушинская, проезд Ротанавтов көчөсү 9. Байланыш номеру +7 925 088 0202. Москва жана Москва областы боюнча миграциянын мыйзамдуулугу боюнча жүргүзүлгөн рейдтерден 5 адам кармалды. Алар мигранттардан 300 000 400 000 рубльга айлык иштейт деп, ВНЖ жасап беребиз деп документтерди мыйзамдаштырган. Ошол эле учурда ВНЖга жазылган мигранттар негизи эле жумуш кылган эмес. Алар поддельный документтер менен гана жүрүшкөн. Учурда кылмышка шектүү адамдар кармалып, изилдөө иштери жүргүзүлүүдө. Жакшы кабар туугандар. Жумуш издеген мекендештерге таркатып коюңуз. Сиздерди тигүү цехине жумушка чакырабыз. Айлык маяна 100 000 рубльдан жогору. Айлык ар жумада берилет. Жумуш официальный, трудовой договор берилет, жатакана бар, регистрация бекер. Дареги Ивановская область, улица Фабричный проезд, дом 5. Байланыш номери 8926 551 40 40. Кече күнү Москвада бир нече кырсык болуп өттү. Ал кырсыктын себептери катуу ылдамдыкта жүргөндөр, телефондо алаксып жүргөндөр, жол эрежесин сактабагандар болду. Айдоочу мекендештер, жолдо жүргөндө сөзсүз жолду карап, көңүл буруп, ылдамдыкты карап, эрежелерди сактап жүрүңүздөр. Өзүңүздөрдүн өмүрүңүздөрдү коопсуздукка салбаңыздар. Маалыматты группаларга таркатып коюңуз. Бүгүнкү кабарлар сиздерге пайда алып келди деген ойдобуз. Бирден лайк басып, группалар менен таркатып, биздин каналга колдоп, катталып кетиңиздер. Канча да бөтөн жерде өзүңүздөргө сак документтерге так болуңуздар. Таза регистрация боюнча 8936 111 79 11 номерине кайрылсаңыздар, жигиттер жардам берет. Жаңыдан келген биздин мекендештерге 8929 975 89 79 номерине WhatsApp'тан кайрылыңыз. Тапканыңыздарга береке, үй бүлөңүздөргө тынчылык, ар бирибиз ата мекенибизге эсен аман жетели. Жакшылыкта көрүшкөнчө аман жүрүңүздөр. Москвада мекендештер, документ жок кыйналсаңыздар, регистрация бүтүп калса же өтүп кетсе же жоготуп алсаңыз, миграционканы жаңылатыш керек болсо, чек арага коркпой чыгып келейин десеңиз, баягы эле Москвадагы хит болгон Мухиддин ажы кызматта. Өзү до конца айдайт, ашыкча акча албайт, документке жардам берип турлайт, даже кыйналган мекендештерди бекер ташыйт. Мухиддинге Москвардан деп чалсаңыз, по-братски жылуу жумшак барып келесиз.